Мына азыр айтып атат, мына стат данные боюнча статтыкы дейт, 1 400 000 дедиңиз, э? Статтыкын карасак, азыр 1 575 экен. Алардын данные туура болуп атат. Булар 16-жылдагы же 14-жылдагы маалыматты алып, статтын данные ына берип атат. Уялбастан жалган сүйлөгөн болбойт бул жерде. Анан сиз аябай жакшы идентификация боюнча маселе көтөрүп кеттиңиз да. Бүгүнкү күндө жанагы внутренний миграция болот. Мисалга, Нарындан келген мал, Бишкекке келген мал. Ал бүгүнкү күндө эч жерде катталган жери жок, мисалга, базарда сатылып атат. Ким аны текшерип атат? Союлганы жок. Бул силер жөн эле идентификация дедиңер, канча бодо малдын санын эле эсептеп койдуңар, бирка таап койдуңар. Болду, андан башка иш жок. Ошол бойдон. Анын статистикасы данные менен эле билет элек да. 1575, 1 575 000 бодо мал бар экендигинчи. Ошондуктан мен айтам, бул тармакта өткөндө айттым эле, жакшы жылыш болбой жатат. Мен ойлойм, бул төрагасын кетириш керек бул жумуштан депчи.